Москва району, Кыргызстанда туулган. Жаңасы айгыр Кузиев Элдиярдыкы, Жээналиев Биялы саяпкери, Мавланов Ислам чабат, Москва району, Бештерек айылы. Үчүнчү номерде Чий кашка, Россия, Ростовдон келген Девкален атасы, энеси Гагра, Турдалиев Русландыкы, Илимбек уулу Нура саяпкери, Аманбеков Айтбек чабат, Токмок шаары. Чий кашка, мен жаңылбасам, өткөндө Ноорузда Чолпонтадан байге алган. Турдалиев Руслан мына ат ээси катары жаңы каттарды жакшы ийгилик жаратып атат. Төртүнчү номерде Кымбат, Кыргызстанда туулган, Кубин атасы, энеси Загадка, Данияров Жылдызбектики, саяпкер өзү Калиев Нурсултан чабат, Ысык Ата, Таш Башат айылы. Бешинчи номерде Каркым дейт, Кыргызстанда туулган, атасы Восход, эгеси Легенда, Рыскулов Назыркандыкы, саяпкер өзү Апашев Чыңгыз чабат, Карагай Булак, Ысык Ата. Алтынчы номерде Виза, Аббай менен Вельманын кызы, Атакеев Исламбектики, Кожомуратов Алчынбек саяпкери, Жакшылыков Байэл чабат, Талас облусу, Кызыл Адыр айылы. Жетинчи номерде Нарбаш, атасы Зидан, энеси Зурликтин кызы, Раманкулов Эрландыкы, Доктурбек уулу Рамел саяпкери, Жекшенбеков Абдулла чабат, Талас, Көк Сай. Бул эме Нарбаш, өзүңүздөр билесиздер, Ноорузда аламандан үчүнчү келген, ага чейин Чүйдө, быйыл мына төртүнчү чабышы, буга чейин үч байге алган. Сегизинчи номерде Байтору, Кыргызстанда туулган, Харпагандын баласы, энеси Лаки, Шейшеев Талгардыкы, Базаркулов Жанат саяпкери, Умар чабат, Чүй облусу, Беш Күнгөй айылы. Шейшеев Талгарды билесиңер, убагында Кара Көз деген күлүктөр менен чоң байгелерди багынтып жүргөн. Мына былтыр Ормон хандын тоюнда да байге алган мурдагы жылы. Ал тогузунчу номерде Карагер, Великий завуштун баласы, Күнбатар Залимхандыкы, Шаршенбаев Алинурхан саяпкери, Нурсидов Адил чабат, Ала Тоо айылы, совхоз Ала Тоо. 10-номерде Зоро, Кыргызстанда туулган, Золотойдун баласы, Шавкетов Мейрамбектики, Николай Маргунов саяпкери, Дамиров Адил чабат, Кара Балта. 11-номерде Бактору, Баккара менен Армирдин кызынын баласы, Кыдыралиев Саматтыкы, саяпкер өзү Равил чабат, Чүй району, Гегети айылы. 12-номерде Бактору, бул дагы Сакал менен Разбордун кызынын баласы, Акматов Мирландыкы, өзү саяпкер Тариэл чабат, Сокулук району, Белек айылы. Акматов Мирлан биринчи көчмөндөр оюнунун чемпиону, кара байыр менен жеңүүчү болгон. Азыр эми калганын шашпай уланталы, 25 ат аламан жөнөдү. Омин. Баракелди, 11 айлампа, 25 баш аламан күлүк жөнөдү. Жети байге, жети байге. Мына чаңды сапырып, көңүлдү ачып, аламандын күлүктөрү алдыга кетти, мыктысы утсун. Ал эми 14-номерде Тайлук аттуу күлүк, Өмүралиев Кенжебектики, саяпкер өзү Чойбеков Эрбол чабат, 1-Май айылы, Ысык Ата. 15-номерде Карлыгач, бул Киличат менен Кара Шумкардын кызынын кызы экен, Сманов Аргендики, Жээналиев Канат саяпкери, Караев Байзак чабат, Сокулук, Асылбаш. 16-номерде Гүлчар, Алчаур менен Айсарынын кызы, Эшенкулов Мирландыкы, Турдубаев Азат саяпкери, Абылкасымов Шерсултан чапыратат, Талас, Бакай Ата. 17-номерде Коен Кашка, Зарондун кызы, Зарондун баласы, Шекитов Арыстандыкы. Охо, бул эки асый, өзү саяпкер Токумбаев Эрбол чапыратат, Алмалуу айылы, Ысык Ата. 18-номерде Ханыша, Касемсот менен Гирлянданын баласы, кызы, Байматов Асылбектики, Акылбектики, Ниязалиев Алихан саяпкери, Бектур чапыратат, Талас облусу, Аманбаев айылы. 19-номерде Байгашка, ал ыймактын баласы, Мусаев Бактыгул ээси, өзү саяпкер Акылбеков Алинур чапыратат, Ысык Ата, Кебек Би айылы. 20-номер Гимн. Нурбеков Бакайдыкы, Иманалиев Шамшы саяпкери, Таалайбек уулу Каниет чаап баратат, Жалал Абад, Аксы району. Мен жаңылбасам, былтыр кийимин эгемендүүлүктө байгеге илинген. Хамбийке 21-номерде Пайлотинг Сигналдын кызы Заря Ниязбектики, Сейитбеков Даниэль саяпкери, Бактияр чаап баратат, Сокулук, Заря. 22-номерде Көпөлөк, Кенжебеков Каныбектики, Байзаков Темирбек саяпкери, Айдар чаап баратат, Токмок шаары. 23-номерде Байрак, Белбулак менен Розанын баласы, үч асый, Бейшекеев Кутмандыкы, саяпкер өзү, Ысык Ата району. 24-, Варвар, Сатыбалдиев Мараттыкы, Эркинбек уулу Эрбол саяпкери, Нурел чаап баратат, Сосновка, Кара Балта. Варвар 2023-жылы баягы чоң квартирага ат чабышка катышып, байгеге илинген. Мына 2 жыл жакшы салып, кайрадан катышып атыптыр. 25-номерде Бөрлүш, жаңылбасам, Сарыбаев Кантемирдики экен, өзү саяпкер, Тимош чаап баратат, Сокулук району. Жана 26-номерде Говорит, бул Умаркулов Абдымомундуку, Турдубаев Азат саяпкер, Ырыстай чаап баратат, Бишкек шаары. Мына аламандын күлүктөрү, 25 000 метр, экинчи айлампага кеттиңер. Экинчи айлампага алдыда 15, 25, 24, 9, мына ушул номурдагы күлүктөр кетип баратат. Экинчи айлампаны көздөй жөнөштү. Эки кетти. Эки кетти. Ай, болду да, абай. Айда. Туугандар, маанайыңар жакшыбы? Экинчи айлампага кеттиби? Баягы сүйлөп, жазып, карап аткан маалда кээде ушундай болуп калат. Эми баары буйруктан, баары кудай деп. Мен 25 000 метр, 11 круг, 11 айлампа, 11 айлампа. Жалпы байге фонду 750 канча миң сомду түзүп атат. Биринчи келгенге 319 000 сом байге, экинчи орунга 165 000 сом, үчүнчү орунга 107 000, төртүнчү орунга 85 000, бешинчи орунга 43 000, алтынчы орунга 22 000, жетинчи орунга 12 000 сом. Мына жети орун, жети байге, жалпы 25 күлүк. Эми аламандын орду бийик, 25 000 метр аралык. 12-апрелде биз 25ке чаап атканыбызды эске алып коелу. Ошон үчүн эми саяпкерлер аябай чабандестери менен сүйлөшүп, такташты. Кудай буюрса, экинчи эле айлампага кетти. Күн дагы кичине ачуураак тийип аткандай болуп атат, жаз эрте келди. Анын баары ат чабышка, Ишен байке, кичине таасир берет э. Туура, туура. Ооба, Ишен байке деле ары басып, бери басып эле, эмне болду десем, айланайын, биздин Сокулукта күн мынчалык ысык эмес, биякта ысык экен эле деп атат. Анан ошондон байкап атам да. Ивановка кумга бай турбайбы? Нурбай. Ардактуу меймандар, эми байге фонду тууралуу айттым, аралыгын айттым, катышып аткан күлүктөрдү айттык. Күлүктөрдү кайра кайра атай бергенде дагы болбойт. Эми буйруктуусу, бактуусу могуреки жерде көп учурда айтып, жана кунандардан бир үчөө жыгылды, буту сынып кеткендери болду. Анан анын баары бул эми буйруктан, жакшы үмүт менен келди. Анан эми кыргыз үмүтүн сындырбай, эртең жакшы карап, уланта берет э. Азыр ошону мен мына могу өткөрүп эл. Экинчи айлампаны жыйынтыктап, үчүнчү айлампаны көздөй. Бирок күн ысык болсо дагы, эмне болгон күндө дагы аламандын темпи жакшы, ылдам. Ушу жаздын күнкү 25 000 метр аралыкка, жаздын күнкү 25 000 метр аралыкка мына аламандын жүрүшү, темпи ылдамыраак. 11 айлампа. Мына ушул жерде мыктынын мыктысы, таптуунун таптуусу аныкталып, анан бактуунун бактуусунун багы ачылып, сүйүнүч болгону турат. Экинчи айлампаны жыйынтыктадыңар, ылдамдыгыңар орду менен сонун кетип баратасыңар. Үчүнчү айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Үчүнчү айлампага үчүнчү номердеги күлүк баштап жөнөдү. 25, 15, 11, 4, мына ушулар тең чогуу чараң кетип баратат үчүнчү айлампаны көздөй. Ал эми үчүнчү номердеги аламандын күлүгү бул Чийгашка, жаңылбасам, Чийгашка, Токмок шаары. Токмок шаары. Баракелде. 3кө кетип баратабыз, 3кө. 3кө. 17-номер. Эми Ишен байке, 25 000 метр, үчүнчү айлампага кеттик. Бул жерде баягы алдыга озуп, анан бир жетинчи, алтынчы, жетинчи кругка келгенде баягы иргелип, практика ушундай эмеспи? Аныкталып, такталып, мына алдын эч ким көрө берип айта албайт. Мына азыр мыктысы аныкталат, бирок ушул жери кызык, ушул жери мыкты. Бүгүн Ишен байкени алып келип алып эле Улуттук университеттин юридика факультетине илгери тапшыртып атканда экзамен алып атам, экинчи жаныма турбай каласың деп коркуп атам. Музыка окуй бер. Акай, көрдүңбү, тияка койгондо биз тияктан бери карап айтып турмакпыз да. Артыбыз көрүнбөй калып атат. Ошон үчүн тиягына койдуруш керек. Мейли эми. Чаңдап коелу. Дүйрөк барбы? Ошону эле элди ойлоду да. Бакта генератор турат го. Ошону эле элди ойлоду. Кара тер түстү кайрадан. Бек намыска турар жигит, мекенимде улам жигит. Аман курап калды. Өлсөр чапкан шамтөрү, кабылан жалгыз көрү, кайратың таштоодой, жүрөгүң согуп маш ботой, көкөй эски жан дил алса, көкүрөк жазбай кезгин алда, кайратың Я. Бар, бар. көкөй эски жан дил алса, көкүрөк жазбай тизгин алда. А, өлүп калганбы? Ал немеге чалынмакты? Неме? Баракелде, баракелде. Мына үчтү айлам жаңы эле айтып бүтүп, оозу жыйгыча кайра аттар айланып келип калып атат. Бул эме жолдун мыктылыгын билгизип атат. Мына жоон тобу менен азыр төртүнчү айлампаны көздөй жөнөтөт, жөнөшөт. Негизинен баары чогуу чараң кетип баратат. Чогуу чараң сүйлөшүп, баары тең үстүндөгү балдар билет. Чаап жүргөн көнгөн жигиттер. Төртүнчү айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Төртүнчү айлампага жөнөдүңөр. 4кө. 3-номер 4 25 15, мына калганы жоон тобу менен. Алдыда кетип бараткан 3-номер Чийгашка, Токмок шаарыныкы, Аманбеков Айтбек чаап баратат. Төртүнчү айлампаны көздөй жөнөдү. Бир коп кой. Башкырлар барбы, кайталай бербей? Башкарлардан. Акчасы боюнча анча жок экен да. Эле интернетти карап көр. Интернетте жок экен. Кыргызстаным дегендер болсо. О, ушундай кое берсе, могу койбой деп атпайбы? А, анда. Блок кылат деп атам, ушундай деп атам. Ушундай кое берме, сүйлөй берейин. Мына төртүнчү айлампа, караган кишиге төртүнчү айлампанын жүрүшүндө эле мына аттар эми ылдый ишти көздөй акырындап, өйдө чыккан маалда ылдамдап, аралыкты жакшы кыскартып атышат. Эң башкысы сүйүндүргөнү бүгүнкү айлампанын түздүгү. Баракелде. Ардактуу меймандар, дагы бир жолу ушундай улуу өнөрдүн уланганына сүйүнөлү, кубаттайлы, колдойлу. Кезектеги мына 2025-жылга берилген Ысык Ата районунун шерине чабышы мыкты деңгээлде өтүп жатат. Байгелери дагы мыкты, мына баарыңыздарга маалымат берилип атат. Буюрса ушул салттуу көрүнүш улана берсин. Мына ушундай эле шеринелер Кыргызстандын башка облустарында дагы дайыма ийгилик менен өткөрүлүп келатат. Буюрса мамлекеттик чабыштар, чоң чабыштардын баары турат. Эң башкысы атты жакшылап карап, алдыдагы биз айткандай маалыматтарды уктуңуздар, эми ошого ылайыктап табына, багына карап, бир маңдайына карап аттын кошсоңуздар байге арбын. Мына март, апрель, май айындагы эле байгелер тууралуу. А июндун ичинде эми туристтик сезондун ачылышы, ошол маалда райондордун шерине чабыштары дагы болот. Ана негизи Кудайдын кулагы сүйүнсүн дейбиз, баягы көнүп калган сөз, ат чабышта. Арбын болуп атат. Мына ошого колдоо көрсөтүп аткан демөөрчүлөргө, ар тарабынан алган мына мамлекеттик бийлик өкүлдөрүнө, айрыкча могу Ысык Ата районунда концерттик программасы менен уюштуруп, элдин маанайын көтөрүп, мына ушул жерде өкүлдөр чуркап жүрөт. Мунун өзү дагы жакшы жөрөлгө. Мына ушундай болсун деп тилек кылалы. Маш ботойду койсоң болот, Жанатан. Келатканда маш ботой. Азыр Руслан байке 5ке кетет, э? 5ке кетет да. А, 4 бүтүн 5. Азыр мына төртүнчү айлампа бүтүп, 5ти көздөй жөнөшөт. Балдар өтүп атканда айтып койчу. Эмнени? Балдар өтүп атканда айтып койсоң тигилер. Аны такай айтам го. Силер ат бергенден бери өсүп эле коркуп калдым го. Баракелде, төрттү жыйынтыктадыңар, төрттү жыйынтыктадыңар, бешинчи айлампага кеттиңер, 11 айлампа чуркайсыңар. Бешинчи айлампага кеттиңер, 5ке. Мына бүгүнкү иш чара Республикалык Аргымак Федерациясынын эрежеси боюнча буга чейин жарыяда да баарыңарга айтылган. Балдардын башында каска. Мына былтыр 2024-жылы баштап балдардын башында милдеттүү түрдө каска болсун деп мына бүт баары көндүк, үйрөндүк буга. Барып ордунан кое бергенде чапканга да үйрөндүк. Могу жигиттин каскасы тебетей түшүп калган окшойт. Каскачан өттү эле. Бешинчи айлампаны көздөй жөнөштү. Өзүбүзгө жакшы. Жылдан жылга ат чабыш дагы көбөйүп атат, и аттар да көбөйүп атат. Андай жерде дайыма тартип керек, иреттүүлүк керек. Бүгүн эми 12 апрель, космонавтика күнү. Гагарин болом деп болбой калгандар болсо, майрамыңар кут болсун. Бүгүн майрам күнү, маанай көтөргөн жакшы учур болуп атат. Баягы Токтогулдан дагы. Ошо кунанды карап койсоңуз билинет. Мен эми муну деле унутуп калам да, элесиң. Ай, міне, баракелде. Бешинчи айлампаны мына жыйынтыктадык. 5 айлампа бүтүп, алтынчыны көздөй, алтынчы, 11 айлампа, алтынчыны көздөй жөнөдүңөр. 6га жөнөдүңөр. Мына жоон тобуңар менен кетип баратасыңар. Алдыда 3. Үчүнчү номер кетип баратат. Негизги топ мына алдыда кетип баратат. Алтынчы айлампаны көздөй. Мынага улай эле кетип бараткан жигиттер бул жерде мыкты кетип баратат. Алтышбай кирип сурабайсыңбы? Батарейка бар ушунда. Батарейка. Батарейка. Батарейка! Пауэрбанк болобу? Болот? Бар, алып кет. Мына Талас облустук Ак кула федерациясынын президенти Дуулат мырза мына ушул байгелерди тапшырууга даяр болуңуздар. Баракелде, жетинчи айлампага 10 кишини таңаныштырып бүткүчөктө эле айланып келип калдыңар. Жетинчи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Алдыда баратат Чийтору, жетинчи айлампага кеттиңер, жигиттер. Калганыңар жоон тобу менен 10-, 4-, 11-номердеги бүлүктөр жетинчи айлампаны көздөй кетти. Чийтору, Чийгашка, бул Токмок шаарыныкы, 10-номер Зоро Кара Балта шаарыныкы, 11-номер Бактору Чүй району Кегети айылы. Мына ушул бүлүктөр биринчи үчтүктү ээлеп, жетинчи айлампаны көздөй жөнөштү. Мына кетип баратат дагы, жетинчи айлампага жөнөдүңөр. Короче, жана батарейканы өчүрүп калганда, жүрүп телефон күйүп калганда, батарейканы суу күйүп калганда потогу. Анан азыр 30 минутка жакындап калдык. 30 минутта болгондо без запись өчүрөбүз, а пока запись. Баракелде, баракелде! Ай, могуреке алдыда келаткан чийгашка мына жетинчини да жыйынтыктады, сегизинчи айлампаны көздөй жөнөдү. Сегизинчи айлампага жөнөдүң, сегизинчи айлампага жөнөдүң, Аманбек, Айтбек, сегизинчи айлампага жөнөдүңөр, жигиттер. Жакшы, жакшы. 25 000 метр аралык, сегизинчи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Мына аттардын тер чачканы, орто тер чачкандары бар. Эми баары буйруктан мыкты суутсун. Жакшы кетип баратат, жакшы чабыш болуп атат. Бул эми Кыргызстандын ичинде мыкты шерине чабыш деген мыкты да. Канча эл келди болгон, республиканын баардык аймагынан күлүктөрдүн катышы. Ушул жөнүндө улана берсин. Эми эмки жылы, кудай буюрса, Чүй районунун чабышы аманчылык болуп, жакшы маанай менен шеринен өткөрүп алган Чүй районундагы чоң чабышында сегизинчи айлампаны көздөй жөнөштү. Бараткан ылдамдыктары орто. Эми 10-дан баштап илгери атаандаштар бири бирин карап, бул жерден эми жүрөктөрү дүкүлдөп, быкылдап, укмуш болуп атса керек. Мен бир окуяны айтып берейин. 2019-жылы Жумадил Күмөновдун Арбат деген күлүгү Нооруз майрамында Ак Кулат майданы, Бишкекте биринчи орунду алды. Ошондо бышты болчу. Анан 37 ат болсо керек эле, жаңылбасам. Ат чабыш бүттү аламан. Арбат биринчи келди. Сүйүнүп эле, анан: «Ай, Жуке, кут болсун», — деп эле Жумадилдин колун кармасак эле, монтип турат. «Эй, Жуке, кут болсун», — десек эле, «Я, я, я» эле дейт. Анан байгелер тапшырылып бүтүп, эсиңерде болсо керек, Ак Кулат майданынын ар жагында, баягы кире беришинде бир жайма тамак аш сатылчу эмес беле, аш плов, манту. Ошол жерге бир сааттан кийин тамак ичип отурсак, Жумадил ошондо каткырып жүрөт сүйүнүп, биринчи деп. Анан бул эми келаткан байге уткан маалдагы саяпкердин ата ээсинин бул кубанычы өзгөчө, чексиз, бир башкача да, баягы кайф деп коелу, бир укмуш болот экен. Ошон үчүн канчадан ушул жерде үмүт тартып карап турасыздар. Баары кудайдын колунда, буйруктан татынакай, кырсыгы жок, мыкты сутсун. Бүгүнкү Ысык Ата район шеринеси мыкты өтүп атат. Келип берген элге, журтка рахмат. Уюштуруу, тейлөө жактарынын баары орду менен. Мына айтылган убагында ат аталып, ат аталбай калган, жалпы ушуга салым кошкон инсандардын баарына рахмат. Далее фиништик түзүккө чыкты. Тогузга кетет. Баракелде, мыкты, жакшы келатасыңар. Тогузунчу айлампага жөнөдүңөр, тогузунчу айлампага жөнөдүңөр. Мына так маңдайыбыздан үчүнчү, 11-, 10-номердеги күлүктөр теңелди. Тогузунчу айлампага кеттиңер. Тогуз, тогуз. Алдыда мына ушу тогузду кошкондо дагы үч айлампа чуркайсыңар. Үч айлампа бар. Мына тогузга эми кеттиңер. 10, 11. Жети байге, жети байге. Тогузунчуга жөнөдүңөр. Могу отуруп албайт белең? Болуп калды. Иә. Болуп калды. Ай, эне, мен эмне чыгып алдым? Кайсы кругга кетет, Бакай? 10го кетет. Канча круг? 11. 10го кетет турбайбы, 10го. Нурбай, эми кийинки келаткандан баштап машботойду коесуң. Оны эле кайра кайра кой дейт. Мен ук, аларын сүйлөй бер, мен угасың. Машботойду коесуң, чоң чоң кылып. Мына эме ат чабыштын табияты ушундай. Мына 9-унчу айлампа жыйынтыкталып, 10ду көздөй жөнөгөндө баягы ылдамдыкты берчүлөрү берип, азат болсо дагы чаңы кандай чыга баштады. Мына азыр 10-унчу айлампага жөнөйт. 10-унчу айлампаны көздөй жөнөшөт. Чабандестер, чабандестер, 10-унчу айлампага кеттиңер. 10-унчу, 11 айлампа, а силер 10го кетип баратасыңар. 10-унчу айлампаны көздөй жөнөдү. 8, 3, 10, 11, 24, мен жаңылбасам, мына ушул 10-унчу айлампаны көздөй жөнөдү. Жети байге, жети байге. Мына бир 10 чакты аттын чаңы жана башында башталган 25 аттын чаңынан көбүрөөк боло баштады. Карагылачы, канча убакыт, канча аралык чуркады. Мына ошол чуркаса дагы каруу күчүн топтоп, байге үчүн, марага бүгүн намыс алыш үчүн жарыктык жылкы баарын билет. Ба тили гана жок дегендей, биз кандай жылкынын улуулугуна суктанып, улуулугун сыйлап, мына ошол жылкыны кармап, жылкы менен агарып көгөрүп дегендей жүрөбүз. Андыктан Камбар ата тукуму касиети күчтүү. Айкөл менен Сатабыздагы абалтан ак кула менен Ала Тоо кыргыз журтун жоодон сактаган, ак кула менен заман байланышкан. Кудай буюрса, эме ат майдандарыбыз дагы мыкты болуп курулсун деп тилек кылалы. Мына ушул атты барктай билели, атты сыйлай билели. Мына кыргыздын кыйын мыкты күлүктөрү уткан үчүн тарыхта айтылып калган кептер бар. Казакстандын биринчи президенти Нурсултан Назарбаев айткандай, ар бир казактын үйүндө бирден күлүк байланып турсун дегендей, ар бир кыргыздын үйүндө бирден күлүк, бирден жорго байланып турса, бирден кыска аралыктын күлүгү байланып турса, Айнур эже, андан өткөн жыргал барбы? Мына анан болгон байгелер көбөйүп, ошол жерде байге кубанып. Көп адамдар ушу башка бирөөнүн аты чуркаса, ушу жалпы эле ат чабыштын, аламандын күйөрманы болуп сүйүнүп турат. Бул эми биздин каныбыздагы улуу нерсе экен. Кыргыз кыргыз болуп каны жүгүрүп турган маалда бул өнөр биздин улуулугубузду гана айтып турат. Андыктан бүгүнкү Ысык Ата районунун шеринесине алыс жакындан келип ат чаап аткан, ат кошуп аткан, жаңыдан кошуп аткан, жаңыдан мына ушул улуу жөрөлгөгө катышып аткан инсандар болсо, жолуңар байсалдуу болсун, баары ийгиликтүү болсун деп бир тилек билдирели. Бар болуңуздар. Машботойду кое бер. Ай, баракелде. Ана 10-унчу айлампаны жыйынтыктап, азыр чечүүчү айлампаны көздөй жөнөйбүз деп күлүктөрдүн келаткан маалы. Чоң айтып коелу. Күлүктөн күлүк өтсө, төрт аягы тубурайт. Мына ата бабалардын улуу макалдары, карачы, ат жөнүндө эле канча макал бар. Мына Ысык Ата районунун шеринеси 10-унчу айлампаны жыйынтыктап, жыйынтыктоочу 11-инчи, жыйынтыктоочу айлампа, 11-инчи акыркы айлампага жөнөдүңөр. Жыйынтыктоочу айлампага жөнөдүңөр. Жыйынтыктоочуга кетти. Баракелде. Мына алдыда баратат, алты ат өттү, жети ат өттү, жети аттын чаңы кандай жакшы. Жыйынтыктоочу айлампага 11ге кеттиңер. Жети байге бар, жети байге. Аламандын биринчи орну, биринчи келген күлүккө 319 000 сом байге, экинчи келгенге 165 000 сом, үчүнчү келгенге 107 000, төртүнчү келгенге 85 000, бешинчи келгенге 43 000, алтынчы келген күлүккө 22 000, жетинчи келген күлүккө 12 000 сом байге. Баракелде, мыкты, мыкты аламан. Мына баратат эми карагыла. Бүт баары алдыга чыккан алтоо тең, карачы, бирдей кетип баратат, кеңешип алгандай, сүйлөшүп алгандай, чогуу чаран бир шернеге кетип бараткандай баратышат. Азыр эми түздүктү көздөй, ылдыйды көздөй, анан туу өйдө чыккан маалда ошол жерден күч каруусуна ылайыктап, анан мыктысы чыгат. Карагылачы, мына бириндеп баратат, аркан бою баратат, чылбыр бою баратат деши элек, жок, алдыдагы жаңылбасам бешөө, беш ат тепе тең баратат, тең баратат. Тең бараткан маалы. Эй, мен Макс Ботойду да кой дейм, башка койбо. Ай, баракелде, мына. Ай, баракелде, көзгө баары көрүнгөндө кайсы кандай келатканын айтып турат элек, бирок аттардын ылдамдыгын карагылачы. Жанатан бери акыры жүргөн күлүк эми көкүрөгү ачылып, көзү ачылып, жыйынтык экенин билип, байгени угуп, мына кожоюнум сүйүнсүн, саяткерим сүйүнсүн, бүгүн бир элдин алдында баркын даңкын чачпагын көтөрөйүн деп, жарыктык күлүк жакшынакай дем күчү менен алдыны көздөй келаткан маалы. Кудайым жараткан колдоп, мына катуу келаткан аттар жакшынакай сонун болуп, алдыбыздан өтүп, мыктысы утсун. Жети байге, жети байге, жети байге. Эй, бери тургула, бери тургула, качкыла, качкыла, артка тургула, артка, артка, артка. Тоспогула, жолду тоспогула. Ай, баракелде, баракелде. Ай, мыкты. Сегиз. Сегиз. 20, 10, 8, 20, 10, 19, 24, 1, 9. Келиңиздер, эми бүгүнкү ат чабыш оюндарына мыкты салымын кошкон, мына жетектөөнүн башында турган, мына ошо Атакеев Исламбек Таласбековичтин атынан, Аргымак федерациясынын президентинин атынан ыраазычылык кат. Урматтуу Майлыбашев Уланбек Болотович, сизге кыргыз улуттук ат оюндарынын өнүгүшүнө, саяпкерлик өнөрдүн муундан муунга өтүшүнө жана Ысык Ата районунун ат чабышына кошкон зор салымыңыз үчүн республикалык Аргымак федерациясынын атынан ыраазычылык билдиребиз. Исламбек Атакеев, 12 апрель 2025 жылы, Ысык Ата району Аргымак федерациясынын президенти. Келип берсеңиз, Уланбек Болотович. Тапшырып коет. Анда ушундай эле ыраазычылыкка Мусаев Бактыгул Карыпбекович. Баракелде, кут болсун, мына Аргымак федерациясынын президенти атынан. Рахмат. Ушундай эле ыраазычылыкка Жакиев Урмат Дүйшөналиевич, Аргымак федерациясынын президентинин атынан. Мына бүт ушул жигиттер уюштуруу иштерине өзгөчө салымын кошуп аткан жигиттер. Жабыла көтөргөн жүк жеңил. Анан бүгүн эми оюндардын негизги уюштуруучусу Ысык Ата районунун ардактуу атуулу да болду, көп байгелерди алып жүргөн. Бүгүн дагы эки байге, саяпкер катары эки байгеге ээ болуп атат. Осмоналиев Жолдошбек Кубатбекович, кол чабуулар менен. Кут болсун. Байге кут болсун. Мыкты өттү буюрса. Ушундай эле ыраазычылык кат, Ислам мырзанын ыраазычылык каты, Жекшенбаев Адилет Даныбекович. Аргымак федерациясынын 2020-2024 жылга чейинки ревизиялык комиссиясынын төрагасы, ат чабыш оюндарын да уюштурууда эмгегин сиңирген жигит. Кут болсун, Адике. Биздин командадан. Ислам Таласбекович, ишиңизге ийгилик. Мына ар бир район, аймакка чейин барып, элдин маанайын алып, көңүлүн көтөрүп, белектерди берип аткан бул жакшы жөрөлгө. Азыр эми, ардактуу меймандар, сыйлык алгандар, сыйлыгыңыздар кут болсун. Кезек аламан ат чабышка келип калды. Аламан ат чабыш, жети байге. Мына жети орун, жетинчи орундан баштап тапшыра баштайбыз. Жетинчи байгеге ээ болгон күлүктү чакыраардын алдында мен тапшыра турган адамды айтайын. Жекшенбаев Даныбек аксакал, мына ошол Адилеттин атасы Даныбек байке, келип бериңиз. Жетинчи байге тапшырылат. Бул 12 000 сом акчалай байге. Жетинчи орунду ээлеген күлүк совхоз Ала Тоодон Карагер Күнбатар Залимхандыкы, Шаршембаев Али Нурхан таптаган, Нурсидов Адил чапты. Ала Бүдүн району, совхоз Ала Тоо. Келип койсоңор. 12 000 сом акчалай байге. Бар бекен, Али Нурхан? Мына кол чабуулар менен келатат жетинчи орун. Нурсидов Адил чапты. Байге кут болсун. Даныбек байке, байге тапшырдыңыз. Алтынчы байгени уюштуруу тобунун өкүлү Иманбаев Азамат мырза тапшырат алтынчы байгени. Ал эми аламандан алтынчы келип, 22 000 акчалай байгеге ээ болуп аткан бул Лампари, Ат Башы району Ак Жар айылынан келген Мамыткулов Бакытбек таптаган, Алышбаев Ырысбек чапкан, Байтикеев Таштанбектин Лампари аттуу күлүгү. Таштанбек Байтикеев Аргымак федерациясынын экс вице президенти, мына ат чабышка салым кошкон жигит. Ал эми бешинчи байгени саяпкер, демөөрчү Руслан Сманов агабыз тапшырат. Бешинчи байгени, бешинчи келген күлүк бул Сосновка, Кара Балта Жайыл районунан келген Нурил чапкан, Эркинбек уулу Эрбол таптаган, Сырдыбаев Мараттын Варвар аттуу күлүгү. 2023-жылы Ош шаарында дагы байгелүү орунга ээ болгон. Руслан Сманов агабыз тапшырат. Маке, байге кут болсун, мына Варвар менен дайыма ийгиликтин үстүндө жүр. Марат Сырдыбаев көк бөрү оюндарында медалист болгон, усулчу болуп эмгектенген, ат оюндарына салым кошуп жүргөн жигит. Ал эми төртүнчү Ишен. Жумалиев агабыз, саяпкер Ишен Жумалиев агабыз аламандын төртүнчү байгесин тапшырат. Төртүнчү келген күлүктүн байгеси 85 000 сом. Ал эми байге алып аткан күлүк 19-номердеги Байгашка, Мусаев Бактыгулдуку, саяпкер өзү Акылбеков Алинур чапты, Ысык Ата району, Кебек би айылы. 85 000 сом акча Жумалиев Ишен байкебиз байге тапшырылган. Аламандын үчүнчү байгесин тапшырууга Акылбек Байтиков аксакалыбызды жана Кең Бул айыл аймагынын башчысы Бек Русланович экинчи байгени тапшырууга келе бериңиздер. Биринчи байгени тапшырууга Кыргыз Республикасынын президентинин Чүй облусундагы өкүлүнүн биринчи орун басары Самат Жекшеналиевич Исманов мырза, келип берсеңиздер. Үчүнчү байгеден баштап тапшыралы. Үчүнчү байгени Акылбек Байтиков аксакалыбыз тапшырат. Үчүнчү келген күлүк бул Кара Балта шаарынан келген Дамиров Адил чапкан Николай Маргунов, 2024 жылдын мыкты саяпкери таптаган Шавкетов Меданбектин Зорро аттуу Кыргызстанда туулган күлүгү, золотойдун баласы. Үчүнчү аламандын үчүнчү байгеси 107 000 сом, кубогу, медалы, диплому. Баракелде. Экинчи келген байгени тапшырууга Бек Русланович, Кең Булуң айыл аймагынын башчысы, экинчи ушул иш чарага чоң жардамын берген, салымын кошуп, мына баштан аяк туруп ушул жерде кызматын кылып атат. Айыл өкмөт болсоң, мына ушул Бек Руслановичтей болуп иште. Ал эми экинчи келген күлүк гимн Нурбеков Бакайдыкы, Иманалиев Шамшы саяпкери, Таалайбек уулу Каниет чапты, Жалал Абад облусу, Аксы району. 165 000 сом акчалай байге, медалы, диплому. 165 000 сом акчалай байгеси, медалы, диплому, кубогу. Ал эми биринчи байгени Исламбек Таласбекович, Бек Русланович чогуу чаран эле жоомарт бир тапшырып коелу. Бул эме чоң оюн, аламан. Аламанды жеңген бул өтө чоң сыймык. 319 000 сом акчалай байгеси, ат жабуусу, кубогу, диплому, медалы. Мына менин атын атаган адамдар байгесин тапшырат. Бүгүнкү аламандын жеңүүчүсү Чүй облусунун Беш Күнгөй айылынан келген, Аламүдүн районунан Умар деген жигит чапкан Базаркулов Жанат таптаган. Жанат мына бүгүн экинчи чоң жеңиши быйылкы жылдын ичиндеги, Ноорузду да уткан. Шейшеев Талгардын Байтору аттуу жаңасы айгыры, Айтулуу Харпагандын баласы, энеси Лаке. Ат жабуусу, кубогу, медалы, диплому. 319 000 сом акчалай байгеси. Баракелде, байге кут болсун. Базаркулов Жанат, Бекзатов, Бекзат Жакбеков, Шамшы Иманалиев, мына ийгилик жаратып жүргөн саяпкерлер бүгүн да ийгилик жаратышты. Мына, достор, бүгүнкү аламан байгенин жеңүүчүсү менен да сиздер менен кененирээк тааныштыралы. Бүгүнкү күлүктүн аты Байтору, саяпкери Жанат деген инибиз. Чапкан балабыз Умар. Жанат, байге куттуу болсун. Бүгүнкү сезимдер кандай? Сезимдер жакшы, буюрса. Бизге буйруптур. Ошол. Бүгүн утаарыңды билдиң беле? Эми биринчи чабышы деп коркуп келгем 25 километрге. Былтыртан бери чабыла элек болчу. Эми буюрса, утту, жакшы. Жакшы, анан бул канын ата тегин айтчы, биздин көрүүчүлөргө ошол жагы да кызык да. Атасы Харпаган деген айгыр, энеси болсо Лаки деген бээ. Харпаган өзү Польшадан келген болуш керек эле, ушу Польшадан келген. А энеси болсо доморощенный Ливигиттин кызы. Бунун күлүктүгүнүн ушу маселенин чордону ушу Лакиде жатыр го дейм. Эми Лакиде да жатат. Лакиди Керим байке чапкан, жакшы чуркаган. Өзү энеси жакшы чуркаган. Бир туугандарым баары чуркап атат. Атасы да мыкты айгыр, мына атасы 4-5 машина уткан ат Казакстанда. Ошо. Бул ат өзү кайсы айылдын, кайсы райондун күлүгү? Бул ат өзү 5 күнгөйдүн аты, менде турат, мен өзүм туудуруп өстүргөм. Ай, баракалла. Өзүңдүн селекцияң турбайбы? Ооба, өзүм өстүргөм. Бүгүнкү чаап аткан бала Умар. Умар. Умар, балам, сен өзүң мына кичинекей болуп алып сонун ийгиликтер жараттың. Бүгүнкү чабыштан корккон жоксуңбу? Кичине коркком. Эме, күчтүү аттар келген, дистанция бар, дистанция эме узак, дорожка оор деп аябай коркком, бирок алардын баарына атын туруштук берип утту. Ай, азамат. Эми бул сенин атың канчанчы кругта тер берди? Сен үстүндө жүрүп байкадыңбы? Ооба, байкадым. Эме, бешинчи кругка жетпей, төртүнчү кругдарда тердеди. Башында жай жай тердеп аткан, анан кийин төртүнчү кругта жакшы тердеди. Ай, азамат. Атаң аты ким? Анан чоң атаң аты ким? Атам аты Кубан, чоң атам аты Талант. Туулуп өскөн айылың ким? Кайер? Таластан болгом, Конзавод айылынан төрөлгөм. Азамат. Эми байгеңер куттуу болсун, Жанат, ушинтип ийгилигиңер кош кош болуп, корооңордо келе берсин. Биз да силер үчүн кубанычтабыз. Баардык биздин көрүүчүлөр чын дилибизден куттуктайбыз. Ишиңе ийгилик болсун. Мына, достор, көптөн күткөн, эл күткөн сонун чоң байгебиз да бүгүн соңуна чыкты. Бүгүн абдан күлүк аттар келиптир. Жалпы Ысык Ата районунун сайыпкерлер жамаатына, Ысык Ата районунун мамлекеттик администрациянын өкүлдөрүнө, бийлик жетекчилерине чоң ыраазычылыгыбызды айтабыз. Байге аябай сонун байге болду. Күн дагы ысып берди, жайдын күнүндөй болуп. Чабыштар дагы кырсыгы жок, жакшы өттү. Байгелер абдан сонун болду. Эмки байгеден жолугушканча саламатта болуңуздар. Эмки байгебиз 22-апрелде Талас областынын Ак Жар айылында, Айтматов районунда өтүүчү Кыргызстан боюнча кол туума тайлардын чемпионатында жолугушабыз. Ага дейре саламатта болуңуздар.